Урматтуу Москвада эмгектенген мекендештер, сиздерге границага кирди чыкты жасоо зарылчылыгы жаралса, анда биз сиздер үчүн кызмат кылабыз. Күн сайын Казакстанга жолго чыгабыз. Барып келүү убактысы 1,5 күн. Сиздерди тейлөө үчүн стажы жогору айдоочулар 7 орундуу ыңгайлуу Альфард унаалар даяр. Унада Wi-Fi сыналгы бар. Кол телефондорду кубаттоо үчүн шарттар каралган. Мындан сырткары жолго чыгаар алдында кара тизмеде бар жок экениңизди акысыз текшерип беребиз. Анан да границада жаралган көйгөйлөргө жардам колун сунабыз. Шашылып калыңыз. Байланыш үчүн телефондорубуз 8 968 402 42 72. Биздин дарек метро проспект Мира. Социалдык фонд 2023 жылы пенсиянын көлөмүн 8%га жогорулатууну пландап жатат. Бул тууралуу соцфонддун төрагасы Бактыяр Алиев Ата журт Кыргызстан жана Мекенчил фракциясынын кошмо жыйынында билдирди. Жыл сайын орточо 40 000 жаран пенсияга чыгат. 2023 жылы пенсия үчүн республикалык бюджеттен 41 миллиард, соцфонддон 51 миллиард сом бөлүнөт. Кийинки жылы 1 октябрдан тарта пенсияны 8%га көтөрүү планыбызда бар. Ага 1 миллиард 480 миллион сом каралды деп билдирди Алиев. Белгилей кетсек, өлкөдө жалпы 735 миңден ашык пенсионер бар. Ал эми пенсиянын орточо өлчөмү 8080 сомду түзөт. Булак супер кежи. Ташиев силерди сөгүп кетти. Нурбек Токтакунов менен Нурбек Сыдыгалиев кайым айтышты. Бүгүн эл өкүлдөрү дача суу боюнча кырсыктын себептерин иликтөө боюнча комиссиянын жетекчиси Алмамбет Шыкмаматовдун маалыматын угушту. Вице-спикер Нурбек Сыдыгалиев сөздүк комиссия мүчөсү юрист Нурбек Токтакуновго берип, алга дегенде авиа кырсык боюнча пикирин билдирип, андан соң эл өкүлдөрүнөн башкы прокуратурага сурак бербөөнү суранды. Башкы прокурор: сизди суракка чакырганда барбаңыз, сизде кол тийбестик бар. Бул жака саат 15:00го келиңиз деп айтып, жарым саат убакыт бериңиздер. Бирок ал жака өзүңөр барбагыла, деди Токтакунов. Вице-спикер Нурбек Сыдыгалиев белгилегендей, Токтакуновсуз деле депутаттар өз укуктарын билишет. Сиз бизге акыл үйрөтпөңүз. Депутаттар сизсиз деле билет укуктарын, деди Сыдыгалиев. Булак кежи. Орусияда өзүнүн мекендештерин тоногон 4 кыргызстандык кармалды. Орусиянын Покров шаарында мекендештерин тоноого шектелип, 4 кыргыз жараны кармалды. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматынан билдирди. Билдирүүгө ылайык 27 ноябрь күнү саат 3:00 чамасында Владимир облустун Покров шаарында белгисиз адамдар темир жол бекетинин жанындагы бөлмөгө кирип, ал жердегилерге каракчылык менен кол салышкан. Кол салгандар Жалал-Абад облустун 1999 жылы туулган жаранды саап, жанындагы 60 000 рубль акчасын жана уюлдук телефонун алып кетишкен. Ал эми 1992 жылы туулган жаран Ош облустунун тургунун байлап, Хундой Саларис үлгүсүндөгү унаага салып, белгисиз тарапка алып кетишкен. Кийин алар опузалап акча талап кылышканда туугандары анын банк картасына 50 000 рубль акча каражатын которгондон кийин Москва шаарынан аны кое беришкен. Бул факты боюнча кылмыш иши козголуп, издөө иштеринин натыйжасында кылмышка шектүүлөр 30 ноябрда кармалган. Алар 1996, 1998, 2000 жана 2001 жылы туулган жарандар болушкан. Учурда жогорудагы адамдарга карата жүргүзүлүп жаткан алдын ала тергөө учурунда камакка алуу түрүндөгү бөгөт коюу чарасы тандалды. Учурда иликтөө жүрүп жатат. Алдын ала маалыматтарга караганда жабырлануучу менен айрым шектүүлөрдүн ортосунда карыздык мамиле болгон деп билдиришти Ички иштер министрлигинен. Булак супер кежи. Бишкекте Садыр Жапаровдун катышуусунда футболдук турнир өтөт. Бишкекте 14-15 декабрь күндөрү президент Садыр Жапаровдун катышуусунда Мурас футболдук турнири өтөт. Бул тууралуу Кыргыз футбол союзу маалымдады. Иш-чара Газпром спорт комплексинде жана Каба Улуу Кожомкул атындагы спорт ордосунда өтүп, ага 16 команда катышат. Турнирдин жобосуна ылайык командалар 4 тайпага 4 командадан бөлүнөт. Тайпалык баскычта 1 тур ойноп, андан соң финалдык этапка чыгышат. Беттешке төмөнкү командалар катышат. Президенттин командасы, маданият өкүлдөрү өнөр, белгилүү ишкерлер бизнес, массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү, журналисттер,
футбол ардагерлери, алга спорт федерациясынын жетекчилери, спорттук федерациялар, жогорку кеңештин депутаттары, жогорку кеңеш, президенттин аймактардагы ыйгарым укуктуу өкүлдөрү, шаарлардын мэрлери, райондордун акимдери, аймактар, дин өкүлдөрү, ыйман, Кыргызстандагы чет мамлекеттердин элчилер, ооруканалардын башкы дарыгерлери, ден соолук, окуу жайлардын директорлору, жогорку окуу жайлардын ректорлору, билим, сот бийлигинин өкүлдөрү, Фемида, күч түзүмдөрүнүн жетекчилери, коопсуздук, белгилүү спортчулар, спорт жылдыздары, Кыргыз Республикасынын элдеринин ассамблеясы, диаспора лидерлери, достук. Турнир сергек жаш образын жайылтуу, өлкөдө футзалды таанытуу жана достукту бекемдөө максатында өтөт. Иш-чара Кыргыз футболдук союзунун жана президенттик администрациясынын демилгеси менен уюштурулуп, жылына 2 жолу өтөт. Бетештердин графики жана алардын трансляциясы тууралуу маалымат кийинчерээк жарыяланат. Булак Спутник эжи. Байден Путин менен кандай шартта сүйлөшүүгө барарын айтты. АКШнын президенти Джо Байден эгер Россия лидери Владимир Путин Украинадагы жаңжалды токтотууга кызыктарлыгын билдирсе, аны менен сүйлөшүүгө барарын айтты. Бул туурасында РИА Новости жазды. Путин мырза, бул жерде аябай кылдаттык менен сүйлөшүм керек. Эгерде согуштук бүтүрүүгө анык кызыктарлыгын билдирсе, Путин мырза менен сүйлөшүүгө даярмын деп айткан Байден франциялык кесиптеши Эммануэль Макрон менен биргелешкен маалымат жыйында. Владимир Путин буга чейин Россия Украина боюнча сүйлөшүүлөргө ар дайым ачык экенин, эгер Киев акылына келе турган болсо, ортомчу күчтөр талап кылынарын билдирген. Өз кезегинде Украинанын президенти Владимир Зеленский ноябрда аймактык бүтүндүктү калыбына келтирүү, буунун уставын сыйлоо, бардык чыгымдардын ордун толтуруу, ар бир аскер кылмышкерин жазалоо жана кайра кайталамашына кепилдик берүү шарты аткарылса гана Путин менен сүйлөшөрүн билдирген. Андан мурдараак Зеленский мамлекеттин башында Путин турганда Москва менен диалогго барбай турганын айткан. Ал эми РФ президентинин маалымат катчысы Дмитрий Песков Украинанын сүйлөшүү жолун каалабай жатканы Россиянын атайын операциясынын улантылышына негиз болорун белгилеген. Булак Спутник эжи.